Ар бир кыргыз баласы ак калпагын кийишсин, үйлөрүндө олтуруп, комуз черте билишсин дейт. Анысагандай комузун колуна алып, кыргыздын дагы бир мыктуу уулу бизде мейманда. Эң туура айтасыз, дастанчы, ырчы, Кыргыз Республикасынын ардак граматасынын ээси, жакшылыктын жарчысы чыгып, кантип мактасак да жарашкан кыргыздын бир аттын кашкасындай болгон уулу биздин куттуу студиясынын коногу Өмүрзак Кайыпов агабыз келип отурат. Куш келиңиз. Кутмандуу таңыз менен. Жалпы журчулукта кутман таңдар менен. Бүгүнкү күнүңөр кандай башталса, ошондой ийгиликтүү өтсүн. Айтканыңыз келсин. Өмүрзак агабызды экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда биз сизди дастанчы, ырчы эле деп таанып жүрсөк, бул төкмөлүк өнөрүңүз да бар экенин байкадык да. Күлө турган иш болду. Эми мен төкмөлүк өнөрүм жок, албетте, жаттап, терме дастандарды ырдап жүрөм. Көчмөндөрдөн кийин эле акын катары мага суроо салыштар. Ой, мен мага жазып даярдап берген сценарийге жазылган гандагы сөздөрдү, ырларды мен акынды ыргакка салып ырдап койдум. Периштеомун дей берген болсо ким билсин, эми кандай бар да. Эми болсун. Эң сонун. Сиздин ушул көчмөндөрдө болгон ой пикириңиз тууралуу бир жалпы таасирлериңиз. Таасирлериңиз. Ошол жерде турган эң бир негизги иш чаранын башында турган жарчы катары. Кудай буюрса. Эми бул чексиз эмоциябызга, позитивдүү ойлорго абдан чек жок да. Бир эле нерсени айтайын азыр. Азыр ушул көчмөндөр бүткөндөн кийин саясат унутулуп, саясат. Эми саясатты азыр жаң тили чыккан баладан кабырга бут атталып калган аталарыбызга, апаларыбызга чейин сүйлөп калып атык беле. Бирок азыр ушул маалда саясат унутулуп, бир гана көчмөндөр сүйлөнүп калыптыр. Күлүп атышат, той тамашада дагы тойдун ээсин унутуп калып, көчмөндөр көчмөндөр жөнүндө сөз болуп келип турган. Эми бар бол, сен да көчмөн элсиң да деп сүйлөп турду депчи. Эми бул баягы мен күлкү иретинде айтып атам, бирок буга негиз бар, чындык бар. Айтып берсе чек жок. Мисалы үчүн көчмөндөр оюнунда мен ошо катышкан адам катары ошол жерде кыргыздын кыргыз айылы, чоң айылы курулду. Ошо жерде жана чет өлкөлүк массалык маалымат кызматкерлери жүрдү. Мен азын улак аралашып калган учурларым болду. Баягы боз үйлөргө чакырып, чай берип калганда биз менен чогуу отуруп, анан бизге суроо узатып котормочулар менен. Деги эле кыргыз деген журт бул эмне үчүн көчмөн эл, эмне деген салт санаңар бар деп анан суроо саптык кылып калгандагы ошолордон сездим. Алар керек болсо ачкалыгына кайыл. Керек болсо ошол жерде ысык суу, муздак суу жок, жанагындай таптаза жууна турган жер жок, шартына, ошондой шарт жогуна кайыл. Бирок ар бир иш, биз тамак ичкенге убактыбыз жок дейт азыр. Могул көз ачып чыңгычы өтүп кете турган ушундай кайталангыс учурду биз камера бетине түшүп, тасмага түшүрүп калышыбыз керек. Туура калып эле бир гана кандай бир көздөрүн кызыктырган нерсе болсо операторлор туура калып тамак ачты унутуп коюп эле тартып киришет да, анан суроолорду берет да. Ушунчалык салт санаңар көп экен дейт, улуттук салт санаа. Ушунчалык улуттук оюнуңар чексиз экен дейт, көп экен дейт, санаабыз жетпей атат дейт. Үрп адатыңар, оюн соогуңар, ыр күүңөр, аспаптарыңар дей койчу, улуттук кийимиңер дейт. Ушул чын эле кыргыз журтчулугуна таандык бул. Андай суроолорду болду. Же жөн эле өзүңөр тааныган, өзүңөргө жаккан кийим кечектерди салт санааны эле биздики деп атасыңар дегендей суроолор болду да. Демек биз Кыргызстанда деген мамлекет бар экенин дээрлик билбейт элек, келип билдик. Бирок ушунчалык бардыгы өзүн нукура кыргыздын улуттук оюндарына, салт санаасына бай экенине көрүп таң калып отурабыз. Эми биз ушуну өз ар бир өз үстүн өлкөбүз да материал көп болуп калды. Массалык маалыматтардан экран беттеринен чагылдырып бергенге абдан аракеттерди кылабыз. Буюрса биз үчүн да жакшы иш болду деп эми шилекейлери агып сөз кылып аткан журналист массалык маалымат кызматкерлерин көп кездештирдик да. Өмүрзак ага, мына ошол баягы акындарды сиз айткандай акын катары тааный башташты деп атпайбызбы? Анысагандай токтогул атабыз, жеңи жок атабыз да, аш тойлордо атайын жарчы кылышып, чепенин желбетип жамынып алып туруп, анан кийин эл аралап азыр бул оюн болот, бул оюндан кийин бул оюн болот деп алып баруучунун негизги кызматында эмеспи? Анысагандай сиздин ошол шиңгил ырыңыздан анда жакшы болот. Көчмөндөрдөн бир үзүндү. Көчмөндөрдөн анда. Макул анда. Ал жарчылыктан сырткары дагы ошол биздин филармониянын кызматкерлери катары бизге ошол музыкалык жагы жүктөлгөн. Ошондо сценарий боюнча жеңелер менен кайнелердин айтышы сыяктуу мындай үзүм жери бар экен да. Анда ошол жерден мен жеңелериме кичине тийиши кырдап аткан элдик ыргактарды ырдап берем.
бир даймын ау. Айланайын жеңеке, қағылайын жеңеке, сенің алдыңдан тосым тайғандай. Ой жеңе жолықчы мезгілді, жүректе бірге жүрелік. Ой жеңе жаштық кезірінде ұңырдайлы жалында о күйіп жырғаныңа ой жүректер ашай кеш келгенім біздің жүзіміз айтып тұрлайбын. Айланайын жеңеке деп эле ырдап атсам, ырдап атсам сценарий боюнча ошол чоң улуу тойго чакырылган жүрчүлүктөр, оң канаттан келген туугандар, сол канаттан келген туугандар, ичкилик туугандар, Кытай элинен дээ күргө көтөйдүн ашындай болуп неметилген да, коноктор келе баштайт да, анан жарчылар чабармандарынын аттарды чаап өтөт, анан коноктор келет, көч келет деп өтөт. Анан эле ызы чуу болуп кыргыз жүрчүлүгү бул меймандос эл, анан ошо чакырылган чоң коноктордун тозунун камын көрүп ызы чуу түшүп анан коноктор тосуп баштайбыз да. Ошол жерден бир үзүм болду. Эң сонун, эң сонун. Баягы сиз айткандай ошол учурду элестетип кеттик. Жоро, жоро деп анан кийин айылдын кечинде жеңелер чогулуп, кайнелер чогулуп, анан ысытып бозодон куюшуп дегендей ушундай ырлар ырдалчу эмес беле? Ал жекте кийимдер да өзгөчө, этно кийимдер, ошол эски нукка, эскиче тигилген. Ошончо мен 1,5 000, 1,000 ашык адам деп турдум, бирок режиссерлер койгон адамдар 2 000 чукулдап атты. Ошол иш чара болуп өткөн аянт. Аянттын туурасы эле бир чакырым аянт өтсөт да, анан бул өзүнчө эффект экен орусча айтканда. Ошол жерге иш чара башталганда эле биринчи эле чыкканда эч ким жок, эң тала анан сахна курулуп турат, боз үйлө толуп тура курулган. Ар бир катышкан адамдардын баарын ондук он башы деп туруп бирден боз үйгө бөлүп койгон, 12-15 чейинки кишилер ондон башта. Анан музыка башталганда эле ошо боз үйлөрдөн чыгып турунан жана бир чакырым аянтты ээлеп калат да. Мында баягы маалыматы жок операторлор көздөрүн батпай калат окшойт экранга. Бул жагын тартарын билбей, бул жагын тартарын билбей, мындай кыска жер тартылып, анан кыскасы ушундай таң калыштуу, эффективдүү айтып өрө турган жакшы моменттер абдан көп. Мындай иш чараны сиз айткандай даярдыгы жок мүмкүн эмес да. Анан эл мисалы кырчында 4-түндө ачылыш болгон болсо, сиздер андан алда канча эрте барып, ал жерде бир ай эрте барып даярдык көрүп, канча жолу кайталанып, анан бул деген иш чара жөн эле дүйнөгө таанып, анан өзүбүздүн ичибиздеги иш чара ынтымагыбызды да бекемдегенге бир шарт түздү окшобойт деп коем да. Чыгармачыл элибиздин ошол жергиликтүү элдин арасында да кандай болду ошо? Кыйынчылыгы болбой иш болбойт. Эми элестеткиле жана көчмөндөр деген бул жайлоо, эч нерсе жок жер. Биз барып репетицияны баштаганда эң талаада токой бар, бирок токойдон ылдый жактан келип туруп, анан кийин окшош аянтты тандап алып, тигил жакта баягы сахна курулуп атат да жайык, башка жагында биз даярдык көрүп аттык да. Күн чакчайып тийгенде токойго жеткиче өзүң чарчап каласың да, андан көрүшөп деп бир бөлөккө түгөлөккө кылып эс алып туруш керек. Мына ошол кыйынчылык шарттарга, кеч кечте тамак, суу жетишпей калат, ал көпчүлүк сууга барып келиш үчүн дагы бир чоң аралык да. Ага сууга барып келгенге биздин тиги коюп аткан постановщиктер дагы уруксат бербейт.
ошондой кыйынчылыктарга макул болуп катышкан жан бар. Мен буларга да ыраазычылык айтат элем. Мен баягы койгон сценарист, режиссерлор буларга өзүнчө рахмат чоң-чоң. Бирок катышуучуларга дагы ошончо анча-мынча кыйынчылыктарды кой, бул биздин майрамыбыз, бул көчмөндөрдүн майрамы, анын ичинен кыргыз журчулугунун майрамы, дүйнөнү дүңгүрөткөн ал эмес, биздин республикага гана эмес деп өздөрүн мойнуна көтөрүп жан дилинен иштетпегенчи ыраазычылык жок болсун деп анда дагы суроо айтып жатасыз. Айтасыз, эми биз кийинки көчмөндөргө чейин айтып түгөтө алабыз чоң иш чара болду. Кудай буюрса бара бара көч түзөлөт дейт эмеспи. Кийинкибиз мындан да мыкты болот деп тилек кылып үмүт кылып күтөбүз. Кудай буюрса. Жок болсун анда дагы бирде сурашалы сиз. Сыйлаган иним бар Элмирбек деген. Ошо Элмирбектин Бул улум деген чыгармасын да билеңиз. Ар кечтиң ар таңда боздоп сайрап, азгырып сезимди козгоп сайрап. Бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрчүң алма бактай болжоп сайрап. Ал бактан адашып бүгүн калган, ар жактан алмадай сүйүм калган. Ал сүйүм булбулга айланган бей, ашыгын издеген айрыл тандан. Кечтен үнүң баспай, булуктун неге мынчей, булбулум булбулум ай. Жаңшайсың жаш булбул токтобогон, жашоодо жан жогой боздобогон. Жашы мүңгүп эстеп ал күндөрдү, жаштыгым жаштыкаң эй окшобогон. Сайрашың өткөндүн эске салып, асанар каймал күндөр четте калып. Булган булбулдай сени жоктоп, буйруксуз сүйүүмдай жектеп алып. Теңүнүң баспай, булуктум неге мынчаң эй, булбулум булбулум ай. Булбулум ай, булбулум ай, булукканы кургурум ай. Бул кеч теңүнүң баспай, неге мынчаң ай, булбулум булбулум ай. Булбулум булуккан кургурум ай. Азаматсыз, көп жашаңыз, бар болуңуз. Адамды ичинен бил, ичинен бил деп айтат эмеспи. Сиздин мыкты ырыңызга ыраазычылык билдирип, эми булбулга уруксаат берип, алачы ырчыктар ишин улантсын. Ардактуу